Кыш келери менен жаңы жылды зарыга күткөн балдарга өзгөчө шоу программа тартууланды. Жыл сайын салтка айланган бул самалыкта бул жылы мектептеги жаш таланттардын ырбийлери жана жомоктору менен майрам көркүнө чыкты. Кайдан көрдүң? Жолдонбу? Же Майрам жагып атат. Эң сонун болду. Мага жомоктору жакты. Алилер жакты. Сонун жомоктор аткарышты. Арипа Жомартова жаңы жылдык палатага өзгөчө даярдыкта келген. Анткени ал достору менен биргеликте даярдаган жомокто көрүүчүлөргө түлкүнүн ролун тартуулайт. Мен номер 6-чы Токтосун Темирбаев мектеп гимназиясына келдим. Бул иш-чара мага жакты. Анткени бул жак абдан кооз. Жаңы жыл дүйнөлдөрү жапырт белгилеген майрам. Аны өзгөчө жаш балдар чыдамсыздык менен күтүшөт. Аларга майрамдык маанай тартуулоо максатында Сузак районунун акимида бир топ даярдыктарды көргөн. Жаңы жылдык балатага жалпы Сузак району боюнча 200'den ашык баланы чакырып, бүгүн куттуктап белек берип атабыз. Бул жерде баягы биздин резервный фонддон акча каражат каралган, айыл өкмөттөрүнүн каражаттары бар. Андан тышкары бул жерде ошол Баткендеги окуядагы каза болгон балдардын ата-энелеринин балдары бар, Афган согушунан ардагерлердин балдары бар, Чернобыль окуясындагы ата-энелеринин балдары бар. Ерматовдун жактагы мектебинен келдим. Ал жерде көбүнчө социалдык жактан муктаж балдар окуйт. Ошол турмуш шартын эске алуу менен бүгүнкү акимчиликтин жолдошуна өтө жакшы окуган, анан турмуштук муктажга ээ болгон балдарды алып келдим. Өтүп жаткан иш-чарага абдан ыраазымын. Ушул балдарга кам көргөн ушунчалык администрацияга чоң ыраазычылык билдирип кетемин. Жаңы жылда балдардын кыялдары орундалат. Акимдин жаңы жылдык палатасына келген бир да бала белексиз калган жок. Иш-чаранын соңунда бөбөктөргө атайын даярдалган белектер тапшырылды. Бакиров Омар, Калбаев Акылбек. Жыл жаңырарына саналуу гана күндөр калды. Мына ушул учурда балдарга майрамдык маанай тартуулоо үчүн жер-жерлерде иш-чаралар уланууда. Эльвира Ширбекова, Манас Назаров, Сузак району.